Урматтуу мекендештер, Жаңы жыл майрамын адамзат ойлоп тапкан чоң ачылыштардын бири деп эсептейм. Жаңы жыл майрамы адамзаттын, жашоонун, өчмөс үмүттүн майрамы. Байыркы заманда жыл алмашуу адамдардын турмушун, чарбасын тартипке келтирип, пландаштырганга чоң жардам берип келген. Азыркы өнүккөн заманда деле жаңы жылдын мааниси төмөндөп кеткен жок. Бүгүн да ар бирибиздин, элдин, мамлекеттин турмушунда чоң мааниге ээ. Жаңы жыл алдында алдыбызга аруу максаттарды коюп, өз турмушубузду пландаштырабыз. Ал эми жыл соңунда жыйынтык чыгарып, жасаган ишибизге баа беребиз. Урматтуу мекендештер, өмүрүбүздүн дагы бир жылы артта калды. Өткөн жылда алдыга эмне максаттарды койдук эле? Кандай ийгиликтерге жетиштик? Мунун баарын таразалап, артка сарапсеп салганга мүмкүнчүлүк алабыз. Ошондой эле келе жаткан жаңы жылга жакшы ниеттерди алдыбызга максат кылып коебуз. Жакшы ниет жарым ырыс деп айтылат элибизде. Жаңы жылда алдыңыздарга чоң-чоң бийик максаттарды коюуну сунуш кылам. Анткени максаттар канчалык чоң, таза жана бийик болсо, ошончолук ийгилик жолунда алдыга карай арышыбыз кенен болот. Урматтуу мекендештер, жакшылык, аруу тилектер менен күткөн жаңы жыл жакшылыктын, тынчтыктын, жаңылануунун, улуттук ынтымактын, бейпилдиктин жылы болсун. Ар бириңиздерге чың ден соолук, ар бир үйгө ынтымак, бакыт каалайм. Жалпы элибиздин койгон максаттары ишке ашсын. Келе жаткан жыл жакшылыктардын жылы болсун. Жараткан элибизге ынтымак, жерибизге тынчтык, береке берсин. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу мекендештер.